Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу подписчиктерибиз. Биз сиздерге бул чыгарылышыбызда сатыла турган алма боюнча маалымат бермекчибиз. Андыктан биздин каналды көрүп туруңуздар. Бул сиздер көрүп турган алма октябрь айында терилген Ноокат районунун Кашкалдак айылында турат азыр. Үч сорттогу алма, өзүңүздөр көрүп байкагандай, кызыл түстөгү кызыл алма, красная звезда, көбүрөөк объемдо бар экен, көбүрөөк тонна чыгат, менимче 5 тоннадан көбүрөөк. Андан кийин көк алма бар, Семеренко. Мына көк алма алсаңыздар болот. Алтын грим деп коет, золотой грим алмасын дагы сиздер сатып алсаңыздар болот. Анан бул жерде октябрь айында ошол Ноокат районунун Кашкалдак айылындагы биздин мекендештерибиз күн суук түшкөнгө чейин, ноябрь айына чейин терип, мына минтип бактын ичинде үстүн жаап коюшкан. Эгерде ушул алмаларды сатып алып, сиздер алыс жерге алып барып сатабыз десеңиздер, Бишкекке же Казакстан, Россияга алып кеткениңиздер келсе, анда ээси менен байланышыңыздар. Келишим баада дүңүнөн сатат, ушул турушунда эле общий килограммын деле эсептебей дүңүнөн баа кылсаңыздар болот. 0755 434 325 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот.